Бүткүл дүйнөлүк тазалык күнүнө карата уюштурулган ишембиликке министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов да келип, акциянын катышуучулары менен биргеликте таштанды чогултту. Керектүү жабдыктар менен таштандыларды, жалбырактарды жана чөптөрдү чогултуп тазалашты. Мындай ишембилик күнү дүйнөнүн 160 өлкөсүндө өтүп жатат. Кыргызстан 4 жылдан бери аталган акцияга катышып келет. Таштандыларды чогултуу акциялары аймактарда дагы жүрүп жатат. Bugün çındığında abdan jakşı gün bolup atat. Antkeni mına men özüm de baş bolup geldim. Biz çakan Kooz Kuday bergen ölkөдө жашайбыз. Ошон үчүн биз ушул аймагыбызды таза кармашыбыз керек. Мен ушул Экодем коомдук уюмуна ыраазылык билдиремин. Чындыгында биздин тапшырмабыз менен бүгүн Кыргызстанда бардык аймактарда ушундай тазалыкты сактоо, ушундай таштандыларды чогултуу акциясы жүрүп жатат. Мен бардык мекендештерди чакырамын. Негизи эле биз ушундай акция катышыбыз керек, бирок ар бир жаран ушул табигатка жакшы мамиле жасап, ушул кичинекей балдардан баштап биз тарбиялап үйрөтүшүбүз керек.